Дарак бийиги жазда бүчүр байлары, күздө түшкөн жалбырагын сагынба. Сенден сулуу болсо дагы алганым, сендей мага бул дүйнөдө табылбайт. Сенден сулуу болсо дагы алганым, сендей мага бул дүйнөдө табылбайт. Көлгө жетпей суулар солуп акпаса, жарга жетпей жигит жалгыз жатпаса, кайсыл кызга кадалбасын карегим, бары бөлөк, бары сенден башкача. Кайсыл кызга кадалбасын карегим, бары бөлөк, бары сенден башкача. Кудайым буюрса, ойлойм, ушул ырды, именно ушул ырды деп мен суранат элем, анткени Асангалы Керимбаевдин ушул «Сендей мага» деген ырын баары эле, бүт эле ырчылар ырдап кете албайт. Себеби деген ырдын диапазону болот да, мунун низкий жагы да бар, анан высокий жерлери да бар да. Сен мындай аябай ушундай жумшак, таза алып ырдап кеттиң да. Мен ойлойт элем, ушул ырды, именно ушул Асангалы Керимбаевдин ыры менен кийинки финалда сени күтөбүз. Сен бүгүн мага лично жактың. Үнүң жакшы, бир өзгөчө өзгөчөлүктөр бар экен. Бирок негизгиси, сен келечегиң бар экен. Мына эжең айткандай, жакшы үн болуп атат. Анан эми кийинки турда биз ойлойбуз, эми сен бир жакшы даярданып алып, анан келесиң го. Вокалдан иштешиң керек, вокалдан сабак албасаң болбойт. Могул ырды көпчүлүгү жай ырдап жүр, эме, тез ырдап жүрөт да. Тез ырдаганды эмнеге ырларды тездетип алышат? Негизи Асанкалы Керимбаев өзү болушунча чоюп ырдаган. Анткени ошол ырдын ошону талап кылган дагы жерлери бар да. Ошондо адамдын ырчылык деңгээли көрүнөт биринчиден, өпкөсүнүн канчалык деңгээлге чейин жете турганы көрүнөт. Анан азыр жалкоо болуп калышты да балдарчы. Жаштар көпчүлүгү жалкоо, кыска кыска ырдамыш болуп эле чампалап чампалап бүтүрүп коюш керек деген ниетте ушул эски ырлардын көбүн тез тез эле ырдап коюп эле бүтүрүп жүрүшөт да. Мен ойлойт элем, ушул ырды иштеп чыгалы. Бул ырды мен ушу сенин үнүң менен абдан жай угуп атам да. Кайсыл кызга кадалбасын карегим. Тим эле ушундай бир ушундай эме кылыш керек да. Ошондо сенин өзүңдүн керемет үнүңдүн керемети да ачылат. Кайсыл кызга кадалбасын карегим, баары бөлөк, баары сенден башкача деп эле ырдап атышат элдерчи. Мындай болбош керек да. Бул салмак менен биринчи саптан экинчи сапка кайрылып келип өтүп, ушул ырдын бир маңызы ачылыш керек да. Ушуну ушундай кылып даярдайлы. Азамат, ушуну сен даярдашың керек. Бар бол.